Азаматсыңар. Биз буудай менен жүгөрүнү изилдеп жатабыз, э. Кана, жүгөрү кандай экен? Чоң экен, э. Ал эми буудайчы? Кичики. Кичикей экен. А жүгөрүнүн өңү кандай экен? Сары. А буудайдыкычы? Кызыл. Кызыл, э. Келгиле, балдар, микроскоп менен көрүп көрөлүчү. Кана, карап көрчү, колуң менен кармап. Кандай экен? Буудай кандайга айланат экен? Көк. Көк. Кайра дагы мен биягын котороюн дагы. Майда майда бөлүкчөлөрдөн турат. Майда майда бөлүкчөлөрдөн турат бекен. Өңү кандай болуп өзгөрдү? Жашыл. Эми карачы, кандай болуп өзгөрдү? Кара. Эмичи? Кызыл, э. Ай, кел, эми лупа менен караганда кандай болот экен? Чоң, кичинекей. Кана, лупа менен карасаң, Нуркыз, кандай экен? Чоң жана кичинекей көрүнүп атабы? Кана, азыр кичинекей көрүнүп атат, лупа менен чоң көрүнүп атат, э. Көрүнүп атабы? Ай.